50-50 жакпайт деп отпай бел. Чындыгында өкмөт азыр центре менен сүйлөшүн аягында болгону 40%ке жетишкен. 4% сатып алабыз жатат да. Бирок бир лидер фракциялар чыгып атат, депутаттар, биз 67% кылып беребиз деп. Мен ошондуктан премьер-министрди колдоп элем. Ал айтпады, ошо лидерлер группага кирсин, топко кирсин, жумуш топко. Биз менен кошо сүйлөшсүн. Керек болсо ошо топту башкарсын депчи. 67% алып келебиз десе мүмкүнчүлүк берелик, сүйлөшүп көрүшсүз. Азаттыкка берген интервьюңузда 50%га жетсек, бул биздин жеңиш дегенде пикир айттыңыз эле да. Анан Текебаев да ошол жүйөнү кармап, азыр биз ушундай Атамбаев айткан үчүн ушундай келишим болуп калды деп атат. Мындай да биринчи, иним 50%га жете элек Кыргызстан. 46%га жетти. 4%ы сатып алат деп атат да. Эгерде мындай да азыр болсо 67%га жетебиз деп атат, ошол эле мына Текебаев. Мен ойлоп атам да, ошо азыр 46%га жетсек, дагы 21%ты кимден алат Центеранын жетекчилери? Кайсы акционерден тартып алат? Тартып ала турган КМК жок да. Азыр 1000 акционер бар, алар биржадан кадимкидей сатып алган Кометканын акциясын. КМК аягында балаларын билип качып кеткен да, акцияларын сатып. Ошо 21% акцияны кимден тартып алат да? Эгерде сатып алуу жолу менен 67 кылсак, ал башка жөнүндө, аны ачык ачык керек экен да. А азыр кимден тартып алат муну? Мен ошону түшүнө албай атам. Мүмкүн мен экономиканы Өмүрбек Чиркештен азыраак билем. Ошондуктан мен колдоп элем Сатыбалдиевди. Мына жумушка топко кошулсун Текебаев, өзү башкарсын, 67% алып барсын. Биз ордун берелик, ак шымкарды берелик, андай кылсын. Өкмөттү кетириш керек деп пикир айтпайбы? Биринчиден өкмөттү кетириш керек, экинчиден ушу элдин добуштарын алыш үчүн шайлоо болуп кетет деп коркуп атабы же билбейм, ушул кадамга баратат. Чындыгында мен ушу эртең эле центрге башка бир акционерден тартып алып туруп, алар менеджер да, жөн эле директори да центрге, азыркылар сүйлөшүп атканда бирөөдөн тартып алып Кыргызстанга берип коет деп, эми өзүнүн акцияны берип кара турган жинди деле жок да Западда, туурабы? Биринчисинен. Экинчисинен эмне дер элем, аягында менимче ушу улутташтыруу болсун деген ой да. Бирок улутташтыруу Кыргызстанга эмне алып келет, аны да ойлонуш керек. Албетте кумтор улутташтырылсын деген чечим кабыл алса парламент, өкмөт аны да аткарат. Биздин конституциябыз ошондой. Бирок аны парламент поименный добуш берүү менен чечим кабыл алсын. Кийин улутташтыруунун аягында Кыргызстан жыргап кетсе, бул бир жөн. Бирок эгерде анагы өкмөт айтып аткандай бир топ бир бала чыкса, анда ошону көтөрүп чыккандар жоопту берсин. Куйкырык менен тим болбой да. Анткени 20 жылдан бери көрүп атабыз, кыйкырык көп, аягында бир бала келет Кыргызстанга. Кыйргандары болсо апакай болуп жүрө берет да. Мындан ары мен ойлоп турам, ушу ичине жоопкерчилик да болуш керек да. Рахмат. Рахмат сизге.